Саламатсыздарбы, урматтуу жердештер! Биз бүгүн Чалдыбар айылынан, Чалдыбар №3 орто мектебинин Касым Тыныстанов атындагы №3 мектептен Жайык баатыр музейине конокко келдик экскурсияга. Экинчи класс, В классынын окуучулары орус класста окушат. Бирок орус класста окуса дагы, Алыкул атабызды аябай бааттап баалайбыз, билебиз. Ошон үчүн бүгүн силерге Жайыл баатыр музейине келип тааныштык дагы, анан кийин Алыкул Осмонов жөнүндө да айтып бергибиз келет. Бирок мындан кийин мына бүгүн келип Жайыл баатыр музейи менен тааныштык, Жайыл баатырдын эрдиктери менен тааныштык, бизге аябай жакты. Мындан ары Жайыл баатырды да үйрөнүп, Жайыл баатыр атабыз жөнүндө да ырларды жаттап, бир күнү даярданып келебиз конокко. Эмесе Алыкул, кичинекей Алыкулдар ырларын окуп беришсин. Ошондой туруп айта берсин. Ысык көл, кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм дагы, бир сыйруу мындай жолдош күткөн жокмун. Ысык көл, кээде тынч да, кээде толкун. Жарга уруп жаркылдаткан жаштык отун. Турмушта канча курдаш күтсөм дагы, бир кыялымдай курдаш күткөн жокмун. Жолуң кийин, жолуң кыйын, үшүйсүң, кышта катуу борон уруп, кар уруп, суугумду өз мойнума алайын. Жок арайын, токтой турчу, ата журт, түндөр жаман, кырсык салып кетпесин, наалат келип ат тизгинин шарт буруп, азабымды өз мойнума алайын. Изгарайын, токтой турчу, ата журт, жазга башка жел тийбесин, абайла, көпкө турбас мол отурган сур булут, бүт тартыңды өз мойнума алайын, сен ооруба, мен ооруйн, ата журт.